Салам алейкум тақсыр дейт, менин 20 жаштагы инем бар эле, ар дайым намазына бекем, сөзүнө так, эч кимге зыяны жок адам эле. Күтүүсүз жерден рак оорусуна кабылып, жүлүн чучук алмаштыруу операциясынан кийин көз жумуп кете берди. Кээде түшүмө кирип турат, жүзү нурлуу, кийими таза жана башында топусу бар. Бир жолу Куран китебин көргөзгөн, жакшы жакка жогуруп койгон. Менин суроом, бул дүйнөдө үйлөнүү буйрубаттыр. Ошондо инимдин кабыргасынан жаралган аялзат жокпу? Ал барзах дейт, барзах деген кабыр жашасын айтат. Ал чыныгы жашоонун кире бериши. Ал барзах дүйнөсүндө да же акыретте үй бүлө кура алабы? Аллах ыраазы болсун дейт. Бир тууганына түпөйүл болуп атат да, кыжаалат болуп атат. Курандын аяты менен жооп беребиз. Бул туурасында Фуссилат сүрөсүнүн 31-аятында келет. Ооба, кабырдагы жашоосун айта албайбыз, ал жерде рахат болот. Кабыр момун адамдар үчүн хадис сахих бар, Бухари муслимде хадис келген. Ал-кабру имма раудату мин риядил жанна. Бейиш бакчаларынын бир бакчасы болот, таква момундар үчүн дейт. Кадимкидей бейиштеги ордунун эшиги ачылып рахатын көрүп турат кабырда. Же күнөөкөр мусулмандар үчүн жана капыр гайыр диндер үчүн хуфратун мин хуфарун нар, тозоктун бир чуңкуру болот, аңгеги болот. Кадимкидей тозоктун орну көрүнүп бир кыжаалат кылса, ошондон жылан чаяндар келип бир чагып кыйнап турат дейт. Кудай андан бетин ары кылсын, сактаган болсун Алла Таала. Айтор кабырда рахат болуп турат таква момун адам үчүн. Акыреттечи, акыретте үйлөнөт, хурлайындарга үйлөнөт да. Анткени Куранда аят бар, валакум периштелер айтып атат. Периштелер жакшы адам жан бергенде өзлөрү келип ошол адамга куш кабар айтат. Эмне деп? Сүйүнчү кабар айтат. Валакум фиха ма таштахи анфусукум валакум фиха ма таддаун. Фуссилат сүрөсүнүн 31-аяты. Силер үчүн дейт, таза таква өмүр кечирген адамдар үчүн акыретте валакум ма таштахи анфусукум. Бейиште нафсиң жыргалчылык болот дейт. Каалаган нерсеңер болот дейт. Элестетиңиз, жакшылык болот деген сөз да. Бул дүйнөдөгү амалынын жакшылыгын көрөт. Мисалы, жанагындай го, жаз жарыш, күз күрөш, жалкоолукка ыктабай, ыкшоо тартпай, жаздан баштап күжүрмөн кайрат менен аракеттенип, эгинин эгип, күзүндө ошону диги тегирменге чаптырып келип, ун кылып, анан шекесин тердетип, кышкысын ошол ун менен тамак аш жасап, чай ичет го. Ал жаз жарыш, күз күрөштүн аракетин көрүп атат ал. Чекеси тердеп, ошонун үзүрүн, майнабын көрүп, ошентип жыргап жеп атат ал адал. Кудум ошол сыяктуу жакшы өмүр кечирген адам акыретте каалаган нерсеси болот. Ал жерден кыжаалат болбоңуз, хурлайындар өз тосу болот. Муну айтсам жеңелерим кызганып кетиши мүмкүн, бир айтып коеюн бирок, еще один лайфхак болуп калсын. Жеңемдер туура эле түшүнүш керек аны. Акыретте кызгануу болбойт да. Акыретте мейли акыретте жыргасын, бирок бул дүйнөдө жаман жолго барбасын да. Баягы үй бүлөдө Мухтасарут таргиб ва таргиб бир катар хадис китептеринде келет. Сахих хадис бул. Кайсы бир таква адам үй бүлөсүнө жакшы мамиле кылып, чыныгы эркек болсо, чыныгы жигит эркек, мусулман мырзасы болсо да, үй бүлөсүнө жакшы карап, жакшы мээримин төгүп, садакасын аткарып, жакшы турса деле, аялы мындай бет бактык кылып, бой көтөрүп, күйөөсүн моюндабаса, тоготпосо, эркек жакшы болуп туруп аялы өзүнөн кете турган болсо, кадимкидей бейиштеги хурлайын айтат да. Биздин күйөөбүзгө этият бол депчи. Этият бол. Эртең кыйналып калба дейт. Бул жеңемдердин кызганычын ойготпойт, иншалла. Бул анткени акыретте туура эле болот да. Кыжаалат болбосун, болгону айтайын дегени мындай бир күйөөсүнүн кадырына жетсин деген эле маселе. Түшүнүктүүбү? Кийинки акыретте кыжаалат болбоңуз, иншалла. Сиз өзүңүзгө кыжаалат болуңуз.